Урматтуу кыргыз эли, биз Екатеринбург шаарынын Кольцевой жагында бир складда коронавируска каршы гель для рука иштеп чыккан жерде биз иштеп атабыз. Бизге күнүнө 1000ден берип атат, бирок биз бекер болсо деле иштеп кое беребиз, коронавируска каршы экен депчи. Мына, көрүп алгыла, мына кыргыздар, бүт кыргыз байлар, кыргыз гүлдөр. Мынанда ноокаттан бир кыз бар экен, мынанда ноокаттан бир бала бар экен, асуулан. Мына ушудан алат экенсиңер, коронавирус болуп калса, колуңарды бир жууп коет экенсиңер, болду. Ошого иштелип чыгыптыр бул. Кыжалат болбогула, уже акылдуулар издеп чыгыптыр, коркпой эле койгула. Мына, 15инен баштап магазиндерге тартуулайбыз уже. Ошо бүт группага таратып коюңуздар ушуну, кыжалат болуп отургандар көрсүн.